Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз Өзгөн районундабыз, Өзгөн шаарында. Азыр монтип тротуарга кадимки парковкадай кылып эле тизип алган машиналарды көрүп атабыз. Бул жакта жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери бар. Биз дагы жардамга келдик. Мына, бүт баардыгы тротуарда турат. Кандайсыздар, саламатсызбы? Салам алейкум. Эмне кылдык, баштадыкпы? Бияк документин албай. Алло. Айдоочу, документти аласызбы? Болбосо эвакуатор чакыралы. Айдоочу, документиңизди аласызбы? Айдоочу, көрүңүз. Мынакей, муну тартып койсоңуз болот. Бизди көрүп туруп эле булар эскертүүсү жок эле уже машинелерин ала башташты. Бул жак документтерин караганча ушул жерде эле жатасыз, машинанын алдында эле бияктабы? Бул машинанын ээсин таптыңыздарбы? Муну Туура эмес окуп коюңуз да. Бактыга. Ушундан бери ушул жерде иштейм. Эми өзүңүз билесиз да, бирок туура эмес. Туура эмес, эскертип коюш керек да. Эскерткенге эми өзүңүз 3 жылдан бери койгонуңуз да туура эмес. 3 жылдан бери бирөөнү келип айттым го. Мен айтпаш үчүн сиз билишиңиз керек ал. Вообще да, бул элдин Сиз анда баарына коет го. Жок, анда нарушениянын ар бирин айтпашыңыз керек да. Знак турса, знакка басышыңыз керек. Пешеходку пешеход беришиңиз керек. Элдин баары эле коет го, туурабы? Тротуар дагы дейсиңер эми. Тротуар келген эле турат бул жакта. Сиз өзүңүз не кылсаңыз нарушение болот. Ошондо кичине ар бирибиз өз өзүбүзчө оңдосок, анан кийин болот да. Кичине эскертиш керек да, мындай мындай деп. Жок, аны сиз билишке милдеттүүсүз. Бактыгер. Неме десеңер, эми жолдун эки жагында турат машиналар. Ошолорду да тартпайсыңарбы анан? Жок, эки жагында турган машинелерде башка, бул тротуардагы маселе башка да. Эми жок, маселени биз деле айтып атпайбызбы, ошол каяка коесуң, мисалы, эки жакта машина турат. Сиз каерде иштейсиз өзү? Мен мына Мына жерде ишкананын алдына коюш керек эмес да. Бир аз убакыт болсо, мындай алысыракка коюп болсо да, жөө келсеңиз болот да. Мисалы, мына мэрия жакта место бар, парковка бар. Ошол жака коюп, акырын басып келсеңиздер болот. Андан ары барып туруп коюп келсеңиздер болот. Тротуарга коюп ал деген жер жок да. Көтөрүп тартсаңар болот да. Силердин Полный аракет. максатыңар эмне? Биздин максатыбызбы? Элдин Главное, талабын талаш. Элдин талабы эмес, элди кыйнаш максат болуп атат да силердин. Эми кечирип коесуз го, бирок тротуардан алдырып койгон бул элди кыйнашка кирбейт деп ойлойм да мен. Сен башка нерсени тарт, кыйын. Эмнени тартайын? Башка нерсе. Сунуш бериң, сунушту кабыл алабыз. Любой нерсени тарт. Сен. Мисалы? Кылмыштарды тарт мисалы. Нелерди? Кылмыштарды тарт, башка кылмыш. Кылмыш боюнча иштеген группа башка. Просто элди эле кыйнашчы болуп атасыңар. Жок, тротуарга коюп коюп, эми тротуардан алдырган бул элди кыйнаганга кирбейт деп ойлойм мен. А? Эмне? Турабыз ушул жерде, бирөөң басып келип же предупреждение бербедиңер. Жок, аны эскертүүсүз деле өзүңүз билишиңиз керек да. Эгерде тротуарда, мисалы, брусчаткалар жарылса, аны сиз төлөбөйсүз баары бир, чынбы? Кое турган жок болсо каякта коесуң? Бир аз алысыраак болсо да коюп келиш керек да. Билбейм, мына жакта место бар да. Место жок да ошол жакта. Место кылып бербейсиңби анда? Менби? Сизге зарылчылык болсо, сиз арыз менен кайрылсаңыз болот акимиятка. Ушундай бизге парковка жок, ушу парковка карап бериңиздер десеңиздер, карап берет шаардын айланасынан. Карап берет. Каякта карайт? Ким карап атат? Эми сунуш кайрылыш керек да. Кайрылбасаңыз, каякта карайт? Токтоого мүмкүн эмес жерге токтоп коесуң. Тротуарга. Документтерди аласыз. Эми мен иштейм да бу жерде, ишканамда. Бул жер ишкана эмес, бул жер тротуар. Элдер, адамдар жүрчү жер. Машина токтотпой, документиңизди бериңиз, айдоочулук күбөлүгүңүз менен тек паспортуңузду. Өзүңүз деле, сиздин видеоңузга деле сүйлөп кое берейин. 3 жылдан бери тротуарга коем деп айтып атасыз. 3 жылдан бери туура эмес иш жасап атат экенсиз өзүңүз деле. Хотя бы бирөөнү келип басып. Сиз бирок эскертүүсүз, өзүңүз билишиңиз керек. Сиз айдоочулук күбөлүктү окуп алган болсоңуз да. Сиздер ошону ордуна, ана жолдо машиналарды алдыргандын ордуна келип. Жолдогу, мен айтып атам сизге. Төрт машина турат, ошо төрт машинаны жазганы келип атат. Азыр бул жерде төрт машина эмес, Өзгөн району боюнча шаардын ичин кыдырабыз. Азыр сизге уже көп жолу кайталап атам. Мына тротуарда турган машиналардын баардыгын алдырабыз. Бүгүнкү биздин заданиябыз — тротуардагы машиналарды алдыруу. Ошону биз буга чейин канча 3 жылдан бери коюп атабыз. Бирөө келип бир мына жерге койбойт экен деген болбогон жок да. Хотя бы бир ооз айтып койсо, эскертип койсо. Сиз телевидениядан эскертүүлөр кетип атат. Сиз өзүңүз маалыматыңыз жок калыптыр да. Эң туура айтасыз. 3 жылдан бери туура эмес иш жасап жүрөсүз, анан элди кыйнап атат дейсиз. Ассаламу алейкум. ТИКО кимдерге караштуу? 1862. Бул жакта иштегендердики эмеспи? Коллективден эмес, а? Тротуарда канчалык деңгээлде адамдарга тоскоолчулук жаратып атат. Мына азыр да айдап кетип атат, адамдарды карабай эле. Элдин эли, элдин уулу болсоңор. Биз элдин уулубуз, Кудайга шүгүр. Артты караң, артта адам бар. Машина сиздикиби? Ооба да. Оюңуз боюнча тротуарга койгон туурабы? Жок, эми ишкана. Жок, мындай оюңуз боюнча. Айдоочу катары. Мен эми ишканамды эшигиме коем да. О, айдоочу катары айтсаңыз. Эшигиме койдум да эми. Кайсы эшигиңизге? Мына да. Билярд сиз иштетесизби? Жок, негизи тротуарга койгон туурабы, туура эмеспи? Ошону эле айтып коюңуз. Мурун айтып койсоңор, мен башка жерге коет элем да. Жок, туурабы, туура эмеспи? Ошону эле Эми айтсаңыз. азыр биринчи, силер биринчи айтып атасыңар. Туура эмес негизи, а тротуарга машина койгонго болбойт. Сиз айдоочулук күбөлүктү качан окуп алгансыз? Эми мени кара, болуптур. Жок, мындай эле окуп алган жылыңызды айтып Тур, коеюн. мен сага айтып берейин. Мына тротуарды жөн эле тосуп алдым мына забор менен эле. Эмне унчукпайсыңар? Азыр бүт баарына кетип атабыз. Жок, эми негизи да эми. Азыр мына Коем муну мына, мен коем. биз мына жерден токтодук. Мына жерден токтодук. Азыр ушул жерден баштадык мына. Мейли. Баягы тандап атайын именно сиздин бильярдыңызды көрө албастык кылган жокпуз. Сизди биринчи жолу көрүп атам. Сиз мени биринчи жолу көрүп атасыз. Келип туруп эле Тааныбайсыңбы? мен сизди тааныбайт экенмин. Ушундай. Канча жыл болду алганыңызга? Мени. Айдоочулук күбөлүктү. Негизи окуганда билет болушуңуз керек эле.